birinci günü ele jıyın ötkөрgöndө ayttım. Özümüzdün biz mekeme jetekçileri iş tartibin özgörtölü деп. Abetke çeyin kabinette işlesek, abetten keyin jerlerge çıkıp işteyli деп. Emni üçün bu sözde aytıp atkanım, mına hazır bizde son degen payda oldu. Pasportun stol var, sosfond var. Karasang jönökö karapayın ellerden toптолуп oturgan. Soğuk basa soğukta oturat, ısık basa ısıkta очередь күтүп oturat. Biz kichine жумушубузду Баткен областына өзгөртөбүз. Бул Баткен районуна тиешелүү жок. Бул Лейлек кадам жайга дагы тиешеси бар. Мен азыр буну бар жеткирип, көзөмөлгө алып туруп талапты коёмун. Келип туруп айыл аралайбыз. Электрик болобу, акчалган эмес. Ошо электричестводон эмне маселеңиздер бар? Ар бир үйгө кирип чыгат, мисалы үчүн. Паспорттун стол болобу, үйдүн документтери эмне болот? Госрегистр, например, ошентип үйүбүзгө биз кыдырабыз. Пособияңыздар эмне болуп атат? Пенсияңыздар эмне болуп атат? Ошон үчүн бул жерде бүт мекеменин жетекчилери турат. Биз ушундай жумушту аткарышыбыз керек. Бул бүгүнкү күндүн талабы болуп калды, урматтуу мекендештер. Себеби чогулган, очерет, тиги галстугун тагып алып туруп, эртең менен кечке кабинетте ар ким менен сүйлөшүп, андай жумуштан биз кетишибиз керек. Сиздер менен бир болушубуз керек. Ошону менен бирге мекеменин жетекчилерин дагы сиздер колдонушуңуздар керек. Эгер ушундай иштеп баштасак, ортобузда ишенич пайда болуш керек. Үйлөрдүн документтери боюнча жоголуп кеткен, башка болгон документтерди мына Госрегистрдин башчысы келип турат. Менен бирге Кудай бурса тизмесин баарын аласыздар. Булардын документтерин жасап берип туруп, монтоп апарып берип коюшуңуздар керек. Биз саат 9-дан 6-га чейин иштейбиз деген түшүнүк болбосун. Керек ми күнү түнү иштегенде, түшүндүңөрбү? Мына сон турат бул жерде кандай маселе болсо, азыр кайрылыңыздар. Мына соцзащитадан келди, пособия, пенсия айтып атат. Мына биринчи күндөн баштап туруп баштайбыз деп, бирок тез арада которуп берүүгө аракет кылабыз.